Даниялык окумуштуу Ганс Христиан Эрстед тогу өткөргүчтүн алдында турган магнит жебелери өткөргүчкө карата параллель жайгашаарын. Эгерде өткөргүчкө ток жиберсек, магниттин жебелери багытын өзгөртүп, перпендикуляр абалга келет. Эгерде биз өткөргүчтөгү токтун багытын өзгөртө турган болсок, анда магнит жебелери карама-каршы багытка өзгөрөрүн байкаган. Бул электр тогунун магниттик аракетке ээ экендигин далилдейт. Француз физиги ампер ток өтүп жаткан өткөргүчтөрдүн өз ара аракеттенишин изилдеген. Эгерде параллель жайгашкан өткөргүчтөр аркылуу бирдей багытта ток жиберсек, өткөргүчтөр бири-бирине тартылышат. Эгерде ошол эле өткөргүчтөр аркылуу карама-каршы багытта ток жибере турган болсок, өткөргүчтөр түртүлүшөт. Бул өткөргүчтөрдүн бири-бирине аракет эткен күчтөрү магниттик күч деп аталат.